Бісміллә, шүкір айтып бол күніме, мың күніме татитын бір күніме. Кегеннің кеденінен өтіп келдім, қадірлі Қарқыраның кіндігіне. Қаймана қырғызыма қонақ болдым, асығып жасап жатқан тірлігіне. Ассалаумағалейкум, қырғыздарым, береке тұнып тұрған бірлігіне. Кішілері ілескен ізетіне, үлкендері айналған үлгіліге. Жігіттері ұқсайтын тауылына, ал қыздары ұқсайтын қыр гүліне. Гималай тең келмейтін биігіне, Тәншанда тең келмейтін ірлігіне. Қысқасы, қырғызыма сәлем бердім, білек түріп тұратын бір біріне. Достың көзі тимеген кеңдігіне, жаудың қолы тимеген түңлігіне. Әгигәгім, әгигәгім ай. Әр қырғызда бар екен жұмыр жүрек, ұлтыны мен салтының құнын білет. Бабаның алдындағы қарызы мен ұрпақтың алдындағы жүгін білет. Перзенттері түгілі президенті, менің де мемлекетім тұғырлы деп, Жаппаровтың абыройының арқасында бес бірдей президент бұрылды кеп. Үш патшамыз яхтаға кірген кезде бар әлем не айтты деп үңілді кеп. Артынша Қарқырада той боп жатыр, 100-ге жуық боз үйің түгіл тігілді кеп. Ар жақта палуандар шулап қойды, естімедік ешбірін жығылды деп. Мына жақта аламан бәйге болды, ешбір атты естімедік сүрінді деп. Сырттан көрген адамдар ойлады ау деймін, бабалардан келді деп бұрынғы леп. Сырттан көрген дұшпанда ойлады ау деймін, ойлаймын көп нәрсені ұғынды деп. Әсіресе қытайлар қорқып кетті ау, қырғыздың ерманасы тірілді деп. Бар әлем сескенді ау деймін, Алатауда тағы да Алтын Орда құрылды деп. Әгигәгім, әгигәгім. Өлең ыллар айтқандар өрлейді екен, өрлегенде төріңе төрлейді екен. Түгелбай ақсақалға разы болдым, кім доған жазушыдан теңдейді екен. Одан соң Советбектей атама да риза болдым, оны ешкім жеңбейді екен. Одан кейін ризамын Ақылбайға, бұндай асты көп адам бермейді екен. Сен бүгін аталарды тірілттің ғой, кетсе де мына күнді көрмей көкем. Менің бүгін ұққаным ұрпақтарың, мықты болмай тірлігің өнбейді екен. Анасы бар адамдар қартаймайды, баласы жақсы адамдар өлмейді екен. Әгигәгім, әгигәгім. Қылуып Мақсат ағам қасымда екен. 40-қа шамалаған жасында екен. Екі бірдей атамды жөн айттым ба, оларға тұлға жоқ қой расында тең. Алла разы болса екен аталарға, оларға тұлға балма расында тең. Хан тәңірі биік пе деп ойласам, таудан биік тұлғалар осында екен. Әгигәгім, әгигәгім. Ал мәке, бірге ойнап күлейік те, ұрыспай тыныш өмір сүрейік те. Бұл мақсат Қылуевің ағам болады. Осыны ақылға асыл халқым білейік те. Кеше сен Амантаймен айтысқанда мен таңғалдым бұл Мақсат Қылуевке. Қалыстардың арасына кет деп айттың, ақсақалды тастадың ба қылып етке? Үлкендердің көтерсей сіз мелейін, талай адам айтты ғой бізге дейін. Әйтпесе Амантайға ақсақал деп талай ақын айтты ғой сізге дейін. Амантайды шеттете бергенімше, қайтадан көтерейік біз мерейін. Тоқтағұлдың бауыры Жамбылың да айтыста жүрмеп пе еді 100-ге дейін? Әги гәгім, әги гәгім. Күндөн дагы ысык элим жамадың, Аруак таң ачык элим кабагың, Касиеттүү каркыранын төрүндө кабыл алгын Кулуевдун саламын. 90 жашым бердик улуң абамдын, Көзүн көргөм тирүү кез, көзүн көргөн тирүү кезде баламын. Театрдан билим алып мен дагы басып келем Советбектин кадамын. Ала Тоодон жан досум ай дарегим, алыс менен жакын көргөн карегим, Жамагымдын эптеп айткан баламын, көтөрө албайм Түгөлбайдын калемин. Залкар актер Советбектей ким билбейт, уккан сайын эт жүрөгүм дирилдейт. Андай болгон таланттар ай бир келет, жаралбайт экен бул дүйнөгө миңирет. Кана борум кыран куштай таңшыгын, элдин алып аруак табасынын, Экиң элдин ынтымагын ырдаган, эстебестей Элмирбектей шаңшыгын. Каркырада көнө сөздөр айтылсын, көкүрөктө мухи тарых катылсын, Экиң элдин асманында түбөлүк мылтык эмес, салют гана атылсын. Кажымукан ой, көңүлүңө болоюн, каркыраган эл толгондой толоюн, Атыңдагы затыңдагы жакшы экен, Кажыкемге мен кожом кул болоюн. Мақсат аға, жанымда таудай тұрсың, ырларыңмен жанымды жаулай тұрсың. Советбектің қадамын басқанмын деп шынымен сахнада нардай тұрсың. Мен сені Советбекке ұқсатамын, бұл сөзім көңіліңді аулай тұрсың. Мұрыныңның астына мұрт қойса, сол Советбек көкемнен аумай тұрсың. Әги гәгім, әги гәгім. Бізге де отырсайшы эвале деп отырмын, эвалеңіз эғане деп. Негізі ақындарға бір шапалақ сахнада өте-мөте керек әдет. Осылай жырайнаймын арнайылатып, қырғыздың биігінде самғай жатып, қазақ болып төріңе жайғасқанда, қырғыздан қол шапалақ алу қандай бақыт. Эй, Валя. Сахнада «Ебәле» деп отырушы еді Мейірланда депутат болмай жатып. Әгигәгім, әгигәгім ай. Қырғыз, қазақ тек бірге жүрген халық, күліп ойнап бірге өмір сүрген халық. Тек қана әдебиетпен жүрген халық, мәдениетпен бірге өмір сүрген халық. Осындай тойларымыз аман тұрса, ағайын, біз кетеміз кімнен қалып? Басқаға қазақ, қырғыз деген кезде бірлікті түсінеді бірден халық. Мысалы, қырғыза мен қырғыз елі аман болса, Советбекте кетпейді мүлдем халық. Мен бірақ қырғыздарға риза болдым, тұлғасының қадірін білген халық. Сахнасынан жоғалтқан мен Советбегін санасынан жоғалтпай жүрген халық. Әгигәгім. Ей, баракелді. Атамның басына бақ байланды ғой, Қарқырада бір тойы тойланды ғой. Әйтпесе бір кездері қамалғанда бүкіл халық жанына қайғалды ғой. Бірақ та неше түрлі рөлді сомдап, қайтадан сахнасына сайланды ғой. Сахнаға шыққаны дұрыс болды, халықтың жүрегіне жайланды ғой. Аралдың айылындағы Советбегің адамның асылына айналды ғой. Әгигәгім, әгигәгім ай. Бақыт екен патшаңды сайлағанда, бақыт екен байрақты байлағанда. Себебі тәуелсіз ел кім дегенде, ең бірінші шығады байрақ алға. Менің көк байрағымда күн тұрады, біледі оны қырғыз қайманаңда. Ол ашық күн белгісі бейбіт күннің, жан жағыңды сұм соғыс жайлағанда. Ал сенің байрағыңда шаңырақ тұрады, болмайды бұл нәрсеге жай қарауға. Шаңырақ ол өз үйім бар деген сөз. Бұл нәрсе жатқан жоқ қой айдалаңда. Негізі екі байрақ егіз екен, болмайды бұл сөзімді майдалауға. Себебі шаңырақтан күн түспесе, қараңғылық қаптайды айналаңда. Ал енді күн жарқырап тұрғанымен, шаңырағың болмаса, пайда бар ма? Әгигәгім. Ай, бале. Өлкөбүздүн туугандары, не бир коноктор келдиң, эй, шериктеш. Ынтымагыбыз бек болсо, ырыскыбызды кемитпес. Казагым, кош келдиң, анда максат жемитпес. Ага кагылайын, туугандар, ынтымактайын айтайын, кагылайын жалпыңа, ырымдың ырдап кайтайын. Казагым, келген чак экен, алдына сыйым тартайын. Ата баба баскан жер, кадыры бийик ашкан жер, бир кезекте бул жерде агын сууң агып ташкан жер. Көкөтөйдүн ашында, тетиги кең талаага кемегесин каскан жер. Мааникерин чаптырып, алыстан мейман алдырып, сорпосун күн түн сапырып, Кытайдан бери коноктор келген экен бул жерге, күлүктөй кулак жапырып. Ушул жерде билгениң кагылам, иним, уга тур, жакшы болот билгениң. Айланайын, жан иним, сен дагы болсун түнөгүң. Жанатан бери бизге бир ак тилек айтып үндөдүң. Бир кезде Кошой менен Жолойду күрөштүргөн жер ушул. Дүйнөдөн келген элдерде түнөттүргөн жери ошол Ала Тоонун кыркасын, 40 чорогон эр Манас. Күзөттүргөн жери ошол чыканактай эр Агыш. Таймашкан ошол жер болот. Кадырын айтсаң, каркыра касиет жерге тең болот. Чындыгын айта кеткенде, ак калпак журттун ичинде ата бабаң арубак колдоп жөлөп эл болот. Ошондой жерге келгениң жакшынакай сөздөрдү жан дүйнөдөн төккөнүң, көркөмдүү дүйнө жерде бир жакшы болдуң көргөнүң. Анткени Бакайдын эли байрактуу, ак балтаң элиң айбаттуу, коркконго коргон курдурган Кошойдун эли кайраттуу, Жакыпкан элиң жарактуу, Айкөлдүн элиң ардактуу, Семетей эли сезимдүү, Сейтектин элиң салмактуу, баатырлар чыккан жер болгон, телегейи тең болгон, токой болгон, жер болгон. Бир кезектең ал жерде элдин баары чынында, ой, баатырды күткөн жер болгон. Касиеттүү көлдүн бир жакасына келип жүр. Жанаң Амантай агам айткандай, о, сары майдай эрип жүр. Экиң эл деген тең болобуз, өң арубакта шерик жүр. Өзүм мурут чыкпас көсөмүн, Советбекең окшоштурдуң, сакалдан бирден берип жүр. Айланайын, жан иним, ой, улутка кызмат кыла бер, умтулуп алга жыла бер, элдин дайым көөдөнүн балкытып ырдап тура бер, улуулардын сөздөрүн жаземдебей уга бер, жакшылыктын үстүндө аргымак тандап чаба бер, көкүрөктө көп нерсе эл журтуңа таба бер. Айланайын, жан иним, элиңди дайым сөз менен көркөмдүү кылып бага бер. Агын суу келсе, жан иним, өң агып кетпей кечкиниң. Сен дагы тилек кылайым, ой, Жамбылдын жашына тегиз жеткиниң. Каркыранын төрүндөн, ой, казактан келген өкүлсүң, батаңды бере кеткиниң. Ушул жерге келгенге меймандар тегиз жетишти. Жакшылар менен жакшылар жанаша басып ээрчишти. Төрт казак келсе жерге мең, ой, ал эми Ысык көлдүн үстүндө ошол төрт ажоо келип кетиштиң. Мақсат менің елімді тізіп берді ау, қасиетті жерімді сызып берді ау. Мұртыма сақалыңды берші дейді. Мақсат аға, сақалың былай тұрсын, Қажымұқан жүрегінде үзіп берді ау. Әй, бірақ сахнада жармасқан сақалыма, керісінше Мақсат ағам бұзық болды ау. Жырыма қызығама деп отырсам, жүніме қызыққаны қызық болды ау. Әгигәгім, әгигәгім. Осылай өлеңімді көрген кезде, ішінен жыр маржанын терген кезде, Жамбылдың жасына жет деп айттың ғой, сен маған кезегіңді берген кезде, өзіңде ақсақал боп айтса бер, Амантайдың жасына келген кезде, әгигәгім, әгигәгім. Өлеңімнің ендігісі дәмді болсын, сахнада айтылған сөз сәнді болсын. Батаңды бер шығане деп айттың ғой. Ал енді айтқан сөзім мәнді болсын. Әр ай сайын тойлайық осы тойды. Бұл ақындар айтып кеткен жарғы болсын. Әрбір қызғы қырғыз Алатаудай биік болсын. Әрбір тойың осындай мәнді болсын. Ел аралық айтсын жасай берсін, ел аралық қатынас мәңгі болсын. Әгигәгім, әгигәгім. Қырғыздың әр жеріне саяттаймын. Саяттаған сайын мен тояттаймын. Өлеңді тоқтатайық осыменен. Ал мәке, әр сөзімді жай айтпаймын. Саяқбай бата берген Шахановқа қалайша ол тарихты оятпаймын. Ал қалыстар Онбаға аямаңдар, осымен өлеңімді аяқтаймын. Берген бақ, маған берген бағаңыз Шахановқа батасындай дарысын Саяқбайдың әгигәгім, әгигәгім. Ай. Каркырада кыргыз элим көңүл жай, туудай бийик болгон баатыр Түгөлбай, тууганыма той өткөрүп жатат деп оодарылып алган чыгар Түмөнбай. Ала тоонун ичинде келгениң кабыл болсун, ак батаны бергениң. Казакстандан келип жүргүн жамбоорум, келген жанга кучак жайган элдемин. Комузумду домбураңдай толгодум, өзүңдү мен ой жакшы деген, жакшы деген ой болжодум. Сакалыңан бир аз бер дедим, мен актёрмун, чаптама деп ойлодум. Сөзүм болсун соңундагың этеги шаңдаталы каркырадан ой кечени. Ар бир келген мекендештер бар болгун, ар адамдын кыдыр болсун жетеги. Кагылайын, казак порум, аман бол, болду, эми кымыз жака кетели.